Саламатсыз ба? Региондо Абалким автордук программасы. Президенттик шайлоонун алдындагы үгүт иштери башталды. Бүгүн кайрадан сиз үчүн тандоо укугу берилип, талапкерлердин шайлоо алдындагы программалары менен таанышууга толук мүмкүнчүлүк бар. Талапкерлер эл аралап, албетте өздөрүнүн жакшы жаман жактарын көрсөтүп жүрүшөт. Эл тараза, эл сынчы. Кимдин ким экенин кыргыз журтчулугу акыркы 20-30 жылдан бери билип бүткөндөй эле сезилип турат. Бирок баары бир эл деген эл арасында ар кандай адамдар бар. Ар кимдин ар түрдүү ойлору, пейилдери, адамгерчилик сыпаттары бар. Талапкерлер деле ушундай. Сиз менен биз жашап жаткан коомдун ичинде жүргөн адамдар да. Ошондуктан талапкерлер мүнөзү, саясий жолуна, пейилине жараша колдоочуларга ээ болот эмеспи? Талапкерлер өз программаларын айтып, мамлекетти кантип өнүктүрөбүз, кантип алдыга жылабыз деген багыттагы пикирлерин жеткирип, элден келген суроолорго жооп бериши керектигин түшүнөбүз. Бирок мындай көрүнүштү айрым ажоо боломун дегендер такыр унутуп, үгүт иштерин жалаң гана бирөөнү жамандаш үчүн колдонуп жүргөнү сизге деле жакпай аткан болсо керек. Ар ким өзү билет, өзүнүн шартына, адамдык көз карашына жараша жашап өтөт. Шайлоо да өтөт, анын эртеси да болот. Учурда ар бир президент боломун деген талапкер өзүнүн реалдуу шансын бир жакшысына эле билип көрүп турат. Абалким Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди жамандасам эле рейтингим өсүп, элдин баары мени колдоп, сыйлап, урматтап калат деп ойлоп жатышкандыр. Бирок тетирисинче, алардын сөздөрүн карап турган эл журттун басымдуу бөлүгү ачууланып, кыжырданып, 30 жылдан бери ар кимди шыбай берип тажаттыго деп отурушканын сиз деле байкап турсаңыз керек. Ысык көлгө барсам мени киргизбей койду деп упай топтомой тактикасы. Өткөн шайлоолордо деле колдонулуп келген кадимки саясий айла амал экенин билбеген киши калдыбы? Өткөнкү шайлоодо Карагулжага барсам мени антишти, мынтишти деп көрүшкөн болчу. Аны көргөн кээ бир жарандарыбыз ишенип, ошол жердеги тургундарды, анан Жээнбековдорду жаман көрүшүп, интернет айдыңында талашып тартышып, ыркы кеткендей көрүнгөн. Бул жолу деле тилекке каршы ошондой эле саясий оюндун бир эпизоду болуп калды сыяга. Анткени көл эли анын ичинде жаштары чогулуп, биз эч кимди киргизбейбиз дегенибиз жок. Келиңиздер, тетирисинче биз сиздерге бардык шарттарды түзүп берели деп чыгышпадыбы? Мына ушунчалык жапайычылыктын чегине келдик. Биздин жигиттер Мадумаровдун штабын түзүп аткандар жалынып жалбарып менден суранышты. Бизде жаш азаматтар пайда болду дейт. Эгерде кимде ким бир жигиттен башка талапкерлерге чуркаганын көрсөк, барып үйүңөрдү өрттөйбүз деген коркутуулар менен жүрөт дейт. Туура эмес маалымат кетип атып, Садыр Жапаровдон башкасын киргизбейбиз деп айтты деп. Андай эмес, Садыр Нургожоевич айткан, кайсы кандидат болбосун учак коюп тосуп алып программасын уктула деп бизге ушундай программа берген. Ошондуктан биз Ысык Көл облусундагы Аксуу райондогу штабтын алдында туруп кайрылып атабыз. Ушул элдер эле ушу сиздерди тосуп алып, коопсуздугун сактап, программаларды угуп, узатканга даярбыз. Келиңиздер, биз учак жайып тосуп алабыз. Эгер Садыр Жапаров Жалал Абадтан болгондо, же Нарындан болгондо, же Таластан, же Баткенден болгондо, бүгүн бул мени киргизбей койду деп аталган саясий оюн ошол аймакка карата жасалышы толук мүмкүн эле. Мисалы Улукбек Кочкоров Садыр Жапаровдун ордунда болгондо, бүгүн мен Баткен жергесинде жолугушууга барсам, Кочкоровчулар мени киргизбей, коркутуп, үркүтүштү деп айтып чыгышмак. Анан аны көргөн эл каап, муну Кочкоров кысып жаткан турбайбы? Демек биз ушуну колдошубуз керек экен да деп боорууруп, Кочкоровду жаман көрүп, муну сүйүп калышы керек болчу. Бул ушундай гана саясий ыкма экенин түшүнүү кыйын эмес. Анан элге чыгып алып, сабатсыздар, жапайылар деп каалаганча тилдегенге кенен жол ачылат да. Адахан Кимсанбаевич бул татыктуу кыргыздын чыгаан жигиттеринин бири. Мен өтө жогорку деңгээлде сыйлаймын, баалаймын, аны өзү да билет, мамилебиз жакшы. Мына дал ушундай ураандарды, чакырыктарды таштап койгондук, бул жапайычылыктын жеткен чеги. Эмгеги сиңген кыргыз мамлекетине, элге, мамлекетке дегендей жүздөгөн мыйзамдардын автору, бүгүнкү күнгө чейин мыйзамдар иштеп атат, элдин пайдасына, мамлекеттин пайдасына. Биз кээ бир сабатсыз түркөйлөргө өчөшүп,
kiyimi üstü ot kırgıtpaybız. Ошондуктан менин мамилем агишиге абдан жогорку деңгээлде сыйым да бар, мамилем да бар. Жакшы чыгаан инсан, өзүңүздөрдүн кулуңуздар. Ай эми саясат экен да, ушунда көрүнүштөр боло берет да деген өз менен бул аракеттердин арты менен элди бөлүп жарууга шарт түзүлүп калып жаткан жокпу? Элдин башын бириктирип, бир болуп ынтымактуу жашоого чакырсак болбойбу? Эгер бирөөнү жамандап гана бийликке жетүүгө болот деп ойлосок, анда бүгүн ушундай жол менен бара жаткандар 30 жылдан бери эвак эле президент болуп, элдин баары шайлап алса керек эле. Кудай буйруп, кыргыз эли колдогон киши гана өлкө башчысы болот. Мен сабаттуумун деп, менден башканын баары түркөй, жапайы, сабатсыз, билимсиз, мен гана баш мыйзамды билемин, калганыңар эч ким эмесиңер деп жүрүп, ушул күнгө келбедикпи? Сабаттуулар башкарсын деп, Аскар Акаевдин башкаруусунда көрдүк го. Азыркы сабаттуумун деп аткандар ашып барса Аскар Акаев дей сабаттуудур. Андан ашык эмес болсо керек. Бирок сабаттуулар башкарып жүрүп, неге анда гүлдөп кетпедик деп ойлоно алган элибиз бар да. Бүгүн Кыргызстанга сабаттуудан да көбүрөөк акылдуу, мекенчил, адамгерчилиги бийик, карапайым элдин жашоосун жакшырта ала турган, Кыргызстандын жерин сатпай турган, элин сатпай турган, элди бөлүп жарбаган, биримдикке чакыра алган, Кыргызстандын көпчүлүк эли колдогон, өзүн улуу урматтуу, эң кыйынмын деп эсептебеген, чыныгы ыйман инсаптуу, жөнөкөй, элдин сүймөнчүлүгүнө, ишенимине ээ болгон кишилер керек болуп турат го. Калганы дагы Кудай буйурса 11 январ күнү белгилүү болот. Элибизди биримдик ынтымакка, сабырдуулукка жана мекенчилдикке чакырабыз. Бул саясий күрөш өзгөчө чечүүчү мааниге ээ экенин түшүнүп, активдүү катышууга үндөйбүз. Ар кандай саясий оюнчулардын куулук менен, амалкөйлүк менен жасап жаткан жүрүштөрүнө алданбаңыз. Булардын деле эл колдобосуна көзү жетип турат. Болгону президенттик шайлоодон кийин жасайбыз деп аткан саясий оюндар үчүн бул шайлоого ушундай жол менен катышып жүрүшөт. Буюрса эл тандаган киши президент болот. Өлкөбүздө бузукулук кыламын дегендерге катуу сокку урулат деп үмүт кылабыз. Сиз кимди шайлайсыз, кимди колдойсуз, ал сиздин жеке тандооңуз жана укугуңуз. Сизге эч ким мына талапкерди колдойсун деп мажбурлай албайт. Андай кыламын деп мурдагы бийликтегилер уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрүн колдонуп келишкени тууралуу эл арасында айтылып жүрүш эле. Бүгүн эми андай кылмышкер делегендерге каршы катуу күрөш жүрүп, УКМК тарабынан күн сайын кармоолор, камоолор жүрүп жатканын көрүп турабыз. Өлкөнү эми бандиттер эмес, элдин колдоосу менен келген бийлик башкара турган жашоо шарты түзүлүп баштады. Чет өлкөлөрдөгү колдоочуларына ишенип, ошолордун акчаларына, долбоорлоруна сыйынып жүргөн тараптар бүгүн кандай жол тутууну билбей турушат. Алар эми шайлоодон жеңилүүгө деле даяр. Маселе шайлоодон кийин дагы ошол чет жактагы кожоюндарынын буйругу менен өлкөдө стабилдүүлүктү бузууга, элди бөлүп жарууга багытталган аракеттерин жок кылууда болуп турганын бүткүл кыргыз эли так даана түшүнүшүндө турат. Аларды чет мамлекеттери канчалык акча коротуп, колдоп, өздөрүнүн кол астындагы маалымат каражаттары аркылуу саат сайын каралап, жамандабасын, баары бир кыргыз эли колдобосо баары бекер. Өз элин колдобосо, өз журтуң сени менен бирге болбосо, анда сенин тилиңден чаң чыгабы, акчаң көппү, колуңда сага кызмат кылган миңдеген журналисттериң, сайттарың, радиолоруң, телеканалдарың барбы, фейктериң суткалап бир туруп кийимине, бир туруп башка жерине асылабы, мунун баары убарагерчилик гана болуп эсептелет да. Жапаровду колдогон элди зектер деп, мени колдогондор интеллигенттер, сабаттуулар деп, эли журттун кыжырына тийүүнүн арты кантип эле ийгилик алып келсин. Бул сөздөрүбүз балким кээ бириңизге бүгүн жакпай жаткан болушу мүмкүн. Бирок кандай болгон күндө да биз элибизге бүгүн чыныгы абалды жеткирүүнү милдетибиз деп билебиз. Улуу урматтуу Садыр Нуркочоевичти. Мен сиздерге бир кайрылуум бар. Улуу деп деген сөздү колдонбоңуздар. Бүтүндөй кыргызстандыктарга, баардыгыңыздарга айтат элем. Улуу деген сөз бул бир гана Аллага татыктуу. Алла татыктуу улуу деген сөз.
Can gana birbirimizde urmattuğu dep kayrılalı, ulu urmattuğu dep kayrılmayı cürölü. Antkeni ululuk bir gana Allah'a tak. Yaşayın.